Акыркы бир күндүн ичинде коронавирус дагы 4 кишинин өмүрүн алды. Республикалык штабдын маалыматына караганда, алардын бири Ош облусунда, экөө Баткенде, дагы бири Жалал-Абад облусунда катталды. Ошол эле учурда коронавирус жуктуруп алгандардын саны кайрадан өсүдө. Акыркы 24 сааттын ичинде COVID-19 вирусу 275 кишиден аныкталды. Ооруга чалдыккандардын көбү Бишкек, Ош менен Баткен облустарында катталууда. Соңку бир сутканын ичинде Бишкек шаарында коронавирус жуктурган жаңы 40 учур катталды. Ал эми Ош шаарында 25, Чүй өрөнүндө 28, Ош облусунда 49, Таласта 2, Ысык Көл облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 47 жана Баткен облусунда 74 киши коронавирус жуктурду. Ушуну менен илдетке чалдыккандардын жалпы саны 48617 жетти. Ушул тапта өлкө аймагындагы стационарларда 1456 бейтап, амбулатордук түрдө 1533 киши дарыланууда. Ошол эле учурда сутка ичинде 140 адам коронавирустан айыгып чыкты. Бул вирус эч жака кеткен жок. Бул вирус биз менен бүгүнкү күндө дагы эле жүрүп атат. Анткени себеби ал вирустун бар экендигин лабораториялык тастыктоолор дагы аныктап атат. Клиникалык эпидемиологиялык абал дагы айтып атат. Бул вирустун бардыгын биздин жарандарыбыздын арасында бул катталып атат. Ошол себептен учурдан пайдаланып мен ар бир жараныбызга айтып кетет элем. Бул ушул ооруну жана июлдагы эпидемиологиялык абалды кайталанбасын, анын баарыбыз башыбыздан өткөрдүк. Ошол абалдын кайталанбасын керектиги бул ушул жанагы эле жөнөкөй өзүнө алдын алуу иш-чараларын принциптерин сактоо. Дарыгерлер акыркы 3 күндөн бери өлкөдө орун алган баш аламандыктан улам эл көп топтолуп санитардык эрежелер сакталбай жаткандыктан оору ыкчам жайылып жаткандыгын эскертүүдө. Осенде аябай көп болот случаи ОРВИ, гриппа и ошонун баары көбөйүп атпайбы? То есть то, что лар сактабайт атты өздөрүнчү. Ошон баары чыгып атат да, что ковид растет. Тем более азыр мына митингдер болуп атат, башламан болуп атат, элдер көп, көбүнчө мына карабасам телевизорда көбүнчө маскасыз кийип, жап-жакын турат, дистанция жок да. Анан аябайлаш керек. Саламаттык сактоо министрлиги оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү үчүн жабылган Бишкек шаарындагы номер 6 клиникалык оорукана эпидемиологиялык кырдаал курчуй баштагандыктан оорукананы оңдоо иштерин жүргүзбөстөн ачуу чечимин кабыл алды. Учурда COVID-19 илдетине кабылган бейтаптарды шаардык номер 1 клиникалык ооруканасы, Кыргыз Түрк достук ооруканасы, улуттук фитизиатрия борбору жана улуттук госпиталь кабыл алууда. Айжамал Болот кызы, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.